Саламатсыздарбы? Бул видео сабак көнүгүүлөрдү туура аяктоого жана денени туура муздатууга багытталган. Бул дем алууну жайлатууга, жүрөк согушун жайбаракат кылууга жана булчуңдардын чарчашын жана оору сезимин азайтууга керек. Булчуңдарды чоёбуз жана ар бир абалды эң кеминде 20 секундтан кармайбыз. Birinci beytaptın 70-80% öpkösü jabırkaган, jön oturganda эле dem aluusu nachar. Bul beytaptın dem aluusu jakşı, birok aktivtüü kıymıldan kiyin demigip baştayt. Ooru öpkösünün 75%ın jabırkatkan. Bul ayımdın 15% öpkösü jabırkap, kıymılda, misalga üy jıynoodo demi ısılat. Törtüncü beytap biraz kıymıldasa эле dem jetpey baştayt. Virus 70% öpkösün jalmagan. Tırkı kılgan könügüülördü bütürüü üçün Yerden demaluuңарды, жүрөгүңөрдүн согушун кайра калыбына келтирүү үчүн керек жана булчуңдарыңар мындан ары оорубаш үчүн бул көнүгүүлөрдөн кийин кайра калыбына келиш үчүн керек. Булчуңдарды чоюу форматында өткөрүлөт. Ар бир кыймылды биз 20 секундтан эң эле жок дегенде кармайбыз. Биринчиси биз бир колду өйгө көтөрөбүз, оң колду көтөрдүк. Сол колду же бул тушка же мындай кармасак болот. Анан ошо көтөрүлгөн кол тарапка эңкейебиз. 20 секундтай кармап турабыз. Дем алуубуз тынч. Өзүбүзгө ыңгайлуу. Бүттүк. Эми экинчи тарапка сол колду көтөрөбүз. Анан оң тарапка эңкейебиз. Капталыбызда булчуңдарын чоюлуп жаткан сезип атасыңарбы? Бүттүк. Кийинкиси колду бири-бирине кынайбыз. Колду астыга тартып, көкүрөктү артка түртүп 20 секунд кармайбыз. Dalır tuştağı bulçuğundarın çöylüp jatkanını sezebiz. Kenen dem alabız, özüzgü ıngaylı tempte. Büttük. Kiyinkisi koldu artıbızga alabız. Anan kökürökte aldığa dürtüp. Көкүрөк туштагы булчуңдарды чоёбуз. Демибизди кармап турбай терең дем алабыз. Бүттүк. Кийинкиси буттун аркы бетиндеги артындагы булчуңдарды чоёбуз. Аны үчүн бир бутту алдыга коюп Белибизди түз кармап, алдыга эңкейебиз. Бутту көздөй. Кайра ордубузга келип, экинчи бутту түздөйбүз. Жана ал бутка эңкейебиз. Булчуңдарды чоюу үчүн турабыз. Отургучтун жөлөнчүсүн кармап, бир бутту бүгүп, анан арттан кармайбыз.
Anan ikinci butosta da ошондой кылабыз. Eğer de ıngaysız bolsa bul tarafını ötüp alınız. Buttun, bu aldındağı bulçunları çölüp jatkan bolot. Koy veririz. Ta, kiyinki gönü kılış üçün bir burttu artka kadam kılıp toluğu menen tamanızdı jerge koyuyoruz. Anan özü saldığa enkeyeyiz. Ошондо бул балтырыбыздын арткы бети чөйрөгөнүн сезебиз. Кайра алдыга басып, экинчи бутубузду артка кылабыз. Анан алдыга эңкейебиз кайра. Aldığa geldik, büttük. Orudan giyin kalıbına kelibi uzak proses. Ar bir adamda al ar kanday uakıttı talap kılat. En keminde 2 ay. Jol bolsa 6 ayga çeyin bul könügüylördü sözüstürdü, üzgültüke uçıratpay atkarıp durumuzdar. Den soluğunuzdarga kam körüp, oruvanızdar.